Урматтуу баш прокурорубузга отчеттук мезгилдин ичинде бир жолу иштен четтеп кайра келдиңиз да. Баягы саламат сактоо министрине кылмышын козгой коем деп аны кармайм деп ошону мыйзамдуу болгон деп эсептейсизби? Кызматтан четтеп кайра келгеним жок. Кызматтык милдетимди убактылуу токтоттум. Бул өлкө башчы президентибиздин буйругу. Ошонун негизинде мен ошол убактагы министр кандайдыр пикир келишиктер бар, ошондуктан мага атайлап иш козгоду деп билдирүү таратпадыбы? Ошон үчүн адилет болсун деп четтетти. 10 күндөн мен милдетимди аткарганым жок, 10 күндөн кайра улантып иштеп атам. Ошол мыйзамдуу болдубу? Эми мамлекеттин кепилдиги президент, президент кабыл алган кандай чечим болсун, биз аткарууга милдеттүүбүз да. Мыйзамда ошондой көрсөтүлгөнбү? Мыйзамдагы нормалар менен президент бардыгына жоопкерчиликтүү деп атпайбы? Жок, андай эмес. Кожоюн өзү билет дедиңиз да, макул, түшүндүм. Жок, мен дегеним жок.